Создание следственной группы по выявлению причин, последствий чрезвычайной ситуации. Прокуратура, барбы прокуратура, прокуратура, органы прокуратуры, органы безопасности, органы правопорядка совместно создайте следственную группу об расследовании так последствий чрезвычайной ситуации. Каким образом так получилось? Эмне үчүн мындай болду? Жооптуу адамдарды, непосредственно жооптуу адамдар сразу привлеките к ответственности. Эч кимди аямай жок. Бир дагы мамлекеттик кызматкерди, жооптуу кызматкерди аямай жок, уктуңарбы? Эгерде кимдир бирөөнү аяп кое турган болсоңор, өзүңөр жооп бересиңер. Конкреттүү түрдө бүгүн мага жообун бергиле о создании следственной группы. Начинайте применять меры прямо сегодня, не откладывая на завтра. А кого указывать я не буду, это сами определяйте. Кроме того, определять всех тех руководителей, которые выдали разрешение возле поймы реки. Кто давал разрешение? Какой аким давал? Какой айыл өкмөтү давал? Какой мэр города давал? Выявляйте, привлекать к ответственности. Вот он сейчас работает или не работает. Найдите, если он не работает. Где он сейчас ходит? Таап туруп жоопко тарткылагын. Карап олтурбагыла, там эки адам болуп кетти, беш адам болуп кетти, 10 адам болуп көбөйүп кетти дебегиле. Надо будет, 20 человек посадите. Мындан кийинки эме болсун, жанагы урок болсун. Кыргызда айтып коет: «Бирге жаза, миңге сабак», — деп. Ошол адамдарга жазасын бергиле, калгандары кийинки мамлекеттик орган жетекчилери андай нарушениялерге барбай калышат. Макулбу? Бүгүндөн баштагылагын. Прокуратура эмени, следственную группу создавать эткиле, передайте и надзирайте законность. А вот следственная группа, органы безопасности, органы правоохранительных органов, так, начинайте провести расследование. Бүгүндөн баштагыла. Тигил мен азыр вертолет менен учуп көрүп келдим. Тиякта бир дем алуу жайларын куруп алышыптыр. Ак бууранын үстүнө куруп алыптыр. Конечно, ошол жерде анан кийин ЧС болот да. Ак бууранын жанагы эмесин, жүрүп аткан жүрүшүн өзгөртүп, үстүнө куруп алышыптыр. Мына ошол жерде төрт адам каза болду кечээ. Кечеги агып кеткен бир аял үч кызы менен именно ошол жерден агып кетиптир да. Ошонун баарын карап чыккылагын. Снести все объекты, которые построены нарушениями. Это раз. Во-вторых, привлечь к ответственности государственных руководителей государственных органов, которые выделили земельные участки на строительство таких опасных объектов. Следственный группа чыккыла, на местах метрлеп жүрүп карагыла. Макулбу? Андан сырткары, мэр города и губернатор, пожалуйста, ошол согласно положению о водоохранной зоне, так, 50 метров от берега должно быть, правильно, строительство вестись? Вот ошону соблюдайте. От начала реки Ак-Буура до конца рассмотрите. Все те объекты, которые мешают, всех убрать. Азыр порядок кылбасаңар, качан кыласыңар? Бүгүн кылбасаңар, эртең ушул дагы кайталанат. Кичине бир мындай баягы жүрөк менен, акыл менен аракет кылгыңыздар. Макулбу? Мэр города менен губернатор экөөңүздөр, кому что относится. Если күчүңөр жетпесе, кайрылгыла. Мына прокуратура турат, укук коргоо органдары турат, ушулар кайрылгыла, булар жардам берет. Макулбу? Анан мурдагыдай соттошуп атат, оттошуп атат деп отурбагыла. Соттон эч ким жок да бул жерде, туурабы? Аларды чакырган эмеспиз. Органы безопасности, возьмите на контроль. Надо будет судебное решение, быстро надо произвести судебное решение. Макулбу? Быстрым образом. Бир эки жанагы акча таап жыргагандардын, акча таап ошол жерде иштегендердин укугун коргойбуз деп, миңдеген адамдардын укугун буза албайбыз. Адамдын өмүрүн алып кетип атат. Биз ага жол бере албайбыз. Пожалуйста, отуруңуздар. Дальше идем.